Кыргызстан Кинкорта Бишкекке билдилер государственный политический деятель Максим Амосов памятник Родна Сурьячи Чингиз Айтматов мемориалыга себе күжөрбетин уддулар. Терехенге саха сирен салалтатыктын онна гастролга сыдел блатын уйынская атнан саха академическая театрын бөлөгө кытындылар. Максим Кирович салалтатынанын Кыргызская ССР Конституция тосурулуу такине Республика Кин комитетин бастыгы секретаринен үлелебите. Кыргыз улу Сурьячита Чингиз Айтматов агата государственный деятель Торикул Айтматов биргал тысытки это Бишкекка Максим Амосовка памятнигы 2012 жылдагы турур буттарым.